Жөлөк пулга канча сом берилет? Жөлөк пул бүгүнкү күндө бир балага 1200 сомдон төлөнөт. Бул ошол ай сайын төлөнүп берилет. Анан кээ бирки учурларда ошо жөлөк пул алабыз деген, алыш керек деген максатта кээ бирки жарандар бизге жалган маалыматтарды берип, кирешелерин жашырган учурлар дагы кездешет. Андай учурларда биз өзүбүз баягы үймө үй кыдыруулар менен, мониторинг жүргүзүү менен аныкталган учурлар болот. Андан сырткары биздин мына укук коргоо органдары атайын пландык текшерүүлөрдүн жыйынтыгы менен дагы аныкталган учурлар болот. Ал учурларда эгерде ал жаран ошол жалган маалыматтарды берип, туура эмес мындай бизге иш кагаздарын алып келип, ошол жөлөк пул чыгара алган болсо, анда мыйзам чегинде ал жөлөк пулдары кайра мамлекеттин эсебине которулуп берилет, төлөнүп берилет. Жөлөк пул алуу үчүн сиздерде суроо жаралган болсо, төмөнкү номер жана баракчаларга кайрылсаңыздар, сиздерге адистер өздөрү жооп берет.